Баарыңыздар көрүп турасыздар, биздин көк бөрү оюнубуздун аймактары деп койсоң болот. Кыргызстан боюнча тандалган эң мыкты деген эр азамат жигиттерибиз тизилип турат. Биздин алдыдагы койгон максатыбыз, мына жетип атабыз, Кудай буйруса. Түркия элине барып, ошо биздин көк бөрүнү даңазалап, кыргыздын эр азамат жигиттеринин чеберчилигин көрсөтөйүн деп баратабыз. Кыргызда жакшы сөз бар: «Бата менен эл көгөрөт, жамгыр менен жер көгөрөт», — дейт. Элдин алдына чыгып, сиздердин батаңыздарды алып, Кудай буйруса, көк бөрүбүздү даңазалайлы деп аттанып турабыз. Ай, калың журтум, даңазаңар даңктуу болсун, жолуңар шытыр болсун, келечегиңер кенен болсун, арышыңар узак болсун. Намысыңды колдон кетирбей, кыргыз элинин кызыл туусу колуңардан түшпөсүн. Силерге кааларым чын ден соолук, узак өмүр. Ya Akram Ekremin ve Erhamur Rahimin, Allah'ım, sen баардык нерсени угуп, көрүп, билип турасың. Аллахым, ушул жерде, ушул ак кийинген көчү бир туугандарыбыз улуу сапарга Түркия мамлекетине кетип атат. Аллахым, ушул биздин кызыл туубузду жерибизге чыксын деп атат. Аллахым, өзүң жардам бер, я Раббил Аламин. Сенин жардамың болсо, баардыгына жетиштүү. Аллахым, ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين.